Оштогу байлардын сап башында делген Жалил Атамбаев кармалды. Бул тууралуу жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышты. Жалил Атамбаев УКМК тарабынан кармалган, ал уюшкан кылмыштык топ менен байланышы бар деп шектелүүдө. Жалил Атамбаев кармалганын Бишкек шаардык сотунан тастыкташты. Октябрь райондук сотунун тергөө студиясынын 8 августтагы чечими менен ал 4 сентябрга чейин тергөө абагына киргизилген. Эске салсак, 2021 жылы Жалил Атамбаев мыйзамсыз байы фактысы боюнча шектелип кармалып, кийин келтирилген зыяндын ордун толтуруп абактан чыккан. Маалымат булак Супер KJ. Париждеги Олимпиада Кыргызстандын тарыхында ак жолтой жана эң ийгиликтүү оюн болду. Себептери: Олимпиаданын жыйынтыгы боюнча Кыргызстан спортчулардын саны жана уткан медалдардын катышы боюнча дүйнөдө биринчи орунду ээледи. Парижге бизден 16 атлет кетип, анын 6 медаль алды. Башкача айтканда, баргандардын 38% медаль тагынган. Бул көрсөткүч боюнча Кыргызстан лидер болду. Маселен, Казакстан Олимпиадага 79 спортчу жиберген. Анын ичинен 7 медаль менен кайткан. Грек-рим күрөшү боюнча курама команда медалдардын саны боюнча 3-орунду ээледи. Бул рейтингге Иран менен Куба алды да. Париж Олимпиадасында Кыргызстан бокс боюнча биринчи жолу медаль тагынды. 3 спортчу Олимпиаданын 2 жолку байге ээси болушту. Тагыраагы Айсулуу, Акжол Мээрим 2 рет Олимпиадада медалын тагынышты. 200 мамлекеттин ичинен жалпы эсеп боюнча Кыргызстан 68-орунга илинди. Маалымат булак Спутник Кыргызстан. Алтын медалга сүйүнгөн Өзбекстандын машыктыруучусунун жүрөгү кармап калган. Өзбекстандын бокс боюнча курама командасынын башкы машыктыруучусу Толкин Кличаевдин Олимп оюндары учурунда жүрөгү кармап калганын The Guardian басылмасы жазды. Өзбекстандык мушкер Хасанбой Дусматов бейшемби күнү Олимпиаданын алтын медалын утуп алган. Анын 41 жаштагы машыктыруучусу Толкин Кличев Ролан Гарос машыгуу аянтында алтын медалды майрамдап жаткан учурда жүрөгү токтоп калган. Ага ошол жерде жүргөн Улуу Британиянын курама командасынын медицина кызматкерлери алгачкы жардам көрсөтүшкөн. Өзбекстандын машыктыруучулары машыгуу аянтында кайтып келип, баары жеңишти майрамдап жатышкан. Анан эле ал жактан кыйкырыктар угулду. Биринчи болуп жанындагы кесиптешим жөнөдү. Мен окуя болгон жерге барганда кесиптешим машыктыруучуга жасалма дем алдыруу көнүгүүлөрүн жасап жатыптыр. Дефибриллятorde алып чыгып, мүмкүн болушунча тезирээк жардам көрсөткөнгө аракет кылдык. Ал алгач өзүнө келген жок, бирок жасалма дем алдыруунун уланттык. 20-30 секундтан кийин эсине келди деп билдирди британиялык медицина кызматкерлеринин бирөөсү. Өзбекстандык машыктыруучусу Толкин Кличев ооруканага жеткирилген. Азыр анын абалы туруктуу деп бааланууда. Маалымат булак Аралаш маалыматтар. Индонезияда 45 жаштагы киши качан үйлөнөсүң деген кошунасын өлтүрүп салган. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Индонезиянын полициясы 45 жаштагы кишини 60 жаштагы кошунасын өлтүргөн деген шек менен кармады. Кошунасы шектүүгө 5 жашка келдиң, качан үйлөнөсүң деген суроо бере бергенин The Straits Times жазды. Окуя 29 июлда түндүк Суматрада жайгашкан Тапаноли районунда болгон. Киши колдо болгон Аским Ирианто аттуу 60 жаштагы пенсионер Аскимдин жубайынын билдирүүсүнө караганда кол салган Парлингжин Сирегар алардын үйүнө кечки саат 8дер чамасында жыгач менен келип, пенсионерге кол салган. Пенсионер сыртка чуркап чыккан, бирок кол салган адам анын артынан чуркап барып, башына бир чапкан. Кошуналар жабырлануучуну ооруканага алып барышкан, бирок ал алган жаракатынан улам жолдо каза болгон. Полиция кол салган адамды 1 сааттын ичинде колго түшүргөн. Сурак учурунда ал полиция кызматкерлерине кошунасын атайын өлтүргөнүн, анткени кошунасы аны эмне үчүн бойдок экенин көп жолу тамашалап сураганынан жабыркап келгенин айткан. Маалымат булак Серип Медиа. Париж Олимпиадасында медаль алгандарга берилген кутуда эмне бар? Париж Олимпиадасынын жеңүүчүлөрү медальдан тышкары узун куту менен да сыйланды. Казак жалпыга маалымдоо каражаттары анын ичинде эмне бар экендигин көрсөттү. Спортчуларга берилген алтын түстөгү кутучанын ичинде атайын жасалган плакат бар. Француз сүрөтчүсү Уго Гаттоне сүрөт тартууну 2023 жылдын 9 сентябрында баштап, ушул жылдын 19 январында бүтүргөн. Плакатта Олимпиада учурундагы Франциянын борбору чагылдырылган.
калган. Уго Гаттани өзүнүн фантазиясына таянып, жасалма интеллекттин жардамысыз тартканын билдирди деп айтылат маалыматта. Маалымат булак Сереп Медиа. Чүйдө той кортежине чыккан айдоочуларга 15 000 сомдон айып салынды. Чүйдө тойду кортежге чыккан унаалардын айдоочуларына айыппул салынды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдирди. Маалыматка ылайык, Бишкек-Чалдабар унаа жолунда тартип бузган 2 Toyota Camry, Toyota RAV жана башка үлгүдөгү унаалардын айдоочулары кармалган. Бул факты боюнча Укук бузуулар кодексинин 189-беренесинин авто баштыктын негизинде ар бир айдоочуга 15 000 сомдон айып салынган. Кайгылуу кызматы унаалар айып короого токтотулган, кошумчалаган. Маалымат булак Супер KG. Ташкөмүр шаарында өрт чыгып, кырсык 4 адамдын өмүрүн алды. Жалал Абад облусунун Ташкөмүр шаарында өрт чыгып, 4 адам каза болду. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, 101 кызматына 11 август саат 17:30 Панфилов көчөсүндөгү турак үйдөн өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине Ташкөмүр шаардык өрткө каршы бөлүмүнө 2 күчүрмөн эсеп номер 6 өзүнчө мобилиштирилген Тоген куткаруу взводунан 4 куткаруучу тартылган. Телсиз жөө саат 17:30 курчоого алынган. Тилекке каршы өрттүн кесепеттеринен бири үй бүлөнүн 4 мүчөсү 63 жаштагы 10, 13, 6 жаштагы жарандар каза болгон деп жазылат маалыматта. Алардын сөөгү куткаруучулар тарабынан чыгарылып, Ташкөмүр шаардык ички иштер башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Өрттүн келип чыгуу себептери аныкталууда. Маалымат булак Спутник Кыргызстан. Ысык көлдөгү сел 17 үйдү каптап, ички жолду көпүрөнү алып кеткен. Кече 11 августта Ысык көл районунун аймагында каптаган селдин кесепетинен Чолпон Ата шаарынын 9 булак тилкесинде 4 үйдү, ал эми Бактуу Долоноту айылындагы Бактуу Долоноту суусунун деңгээли көтөрүлүп, нугунан чыгып, 9 үйдү сел суулары каптаган. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Ошондой эле Булан Соготу айылында 1, ал эми Бостери айылында 3 турак үйгө суулар кирип, Корпоратив строитель Бостери дачасына бара турган жолдогу ички чарбалык жолду жана көпүрөнү суу агызып кеткен. Жалпысынан 17 үйдү суу каптап, бир ички чарбалык көпүрөнү агызып, жеринде Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 27 куткаруучу жана шаардык жарандык коргонуу кызматынын күч каражаттары жеринде иштөөдө жана тактоо иштерин жүргүзүүдө. Маалымат булак Сереп Медиа. Менен катуу суу келди да, адегенде биягы менен агып аткан. Андан кийин момундай болгон таштар келип, аркырап үйдөн чыга албай калдык. Бул үйдө колтура балдарым алып келип, отунсуз тагып, тигине тиякта баня-санясын баары акты. Ага деле кайын балдарыбыз менен аман ошол эле олду барат. Бул дарбаза кулап калды, заман калдык. Өтө күнү болуп өткөн селдин кесепетинен Чолпон Ата шаары, Ысык көл районуна караштуу Чолпон Ата шаарынын жана Чолпон Ата шаарына караштуу Бактуу Долоноту айылдарын сел каптаган. Эң көп жабыр тарткан ушул Бактуу Долоноту айылынын Бактуу Долоноту дарыясынын суусунун деңгээли keskin көтөрүлгөндөн ушул бегинде жайгашкан үйлөрдүн жалпы эсеп менен алганда 60 ашык үйлөр